Быйыл сөздігі жылғын 10 июльдан 15 июльға чейін Ысыкөл облысында аз қамсыз болған үй бүлелердің балдарына 5 облыстан балдар үшін атайын лагерь ойыштырылып жатады. Ал үшін біз толық маалымат алу үшін біз Азия балдар қамқорлық қайырымдылық фондының өкілдерін шақырғанбыз. Қонақта Абдилашим улы Азамат қайырымдылық фондының жетекшісі, Айпери Арыстанбекова қайырымдылық фондының менеджері және ошондой эле Орозбек Оспанбек улы демиргечи. Саламатсыздарбы? Хош келиңиздер. Сиздер баштап аткан иш демилге тууралуу маалымат айтып өтсөңүздөр анда. Максаты эмне, эмне себептен уюштуруп калдыңыздар? Канчанчы ирет уюштурулуп жатат? Эгер буга чейин уюштурулган болсо кандай өттү эле? Быйылкы жылдын өзгөчөлүктөрү? Быйылкы жылы биз биринчи жолу уюштуруп атабыз. Буга чейин башка уюмдар уюштуруп жүргөн. Биз атайын алардан айырмаланып, именно аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдарын алалы дедик. Анткени айыл жерлеринде, элет жеринде жана жумуш менен эле, иш менен эле жүрүшөт, балдар эс алууга чыгышпайт да. Анан ошолорду именно аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдарын, же болбосо атасынан айрылган, же болбосо апасынан айрылган ошондой үй бүлөлөрдүн балдарын алып, тандап алып, өзүбүз тандап алып, анан ошондой балдарды эс алдырып, кичине маанайын көтөрөлү деген максат болуп жатат. 5 областан болот, 5 областан келет, 35-40 баладан келип жатат ар бир областан. Анан ушул именно аз камсыз болгон, анан ошондой критерийлер менен өзүбүз тандап алып, Ысыкөл областына алып келип 5 күн бою эс алышат. Образовательный программалар бар, инклюзивный, жанагы пайдалуу иш-чаралар менен айтор өткөргөн жатабыз. Эң сонун экен. Ал эми аз камсыз болгон үй бүлөлөр деп калдыңыздар. Кайсы критерийлерден уламы сиздер аз камсыз болгон үй бүлө экенин тастыктап, тактап аласыздар? Айпери жооп берсең? Негизинен ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөргө атайын бир критерийлер койгонбуз. Биринчиден ошо көп балалуу, анан кийин атайын биз тизмелерин, документтердин тизмелери менен кабыл алуудабыз. Ата-энесинин өлгөндүгү тууралуу күбөлүгү болуш керек, үй бүлөлүк справка. Ошо үй бүлөлүк справканын ичинде канча балалуу, ошонун баардыгы камтылган. Анан айыл өкмөттөрүндө да, акимиятта да өздөрүнүн тизмелери бар экен. Анан биз жакын арада ошол облустарга барып, өзүбүз да сүйлөшүүлөрдү өткөзүп, тастыктап карап, анан кийин дагы бир ирет мындай терең тандоо жүргүзүүнү ойлоп жатабыз. Азыр кабыл алуу жүрүп атат. Азыркы учурда кабыл алуу жүрүп жатат. Канча ваканттык орун бар? Азыркы учурда 50дөн ашык орун бар. 150дөй орун толуп калды да. Дели 70% толгон экен, дагы 70% толук. 50дөй бош орун бар экен. Орозбек мырзадан сурасак, балдар үчүн мына Азамат башын баштап кетти эле. Кандай кызыктуу бир мындай программанын ичинде эмне камтылган? Себеби 5 күн балдар үчүн аздык кылат, бирок ошол учурда убакытты туура пайдаланып, керектүү жөнгө салса, албетте балдар үчүн пайдасы зор болсо керек. Биринчи саламатсыздарбы? Орозуңуздар кабыл болсун. Биз Биз бул Азамат айтып кеткендей долбоордун биринчи максатын айта кетели. Биз чынында жана айыл жергесинде аз камсыз болгон балдар бар. Алар көбүнчө эме жана жайкы каникулу талай иштер менен өткөтпөсүн. Көбүнчө талай иштер менен өткөзөт, аз камсыз болгон жана атасынан айрылгандардан биз бул долбоорду уюштурдук. Жаштарга бир эмесин кругозорун көтөрөйлү, бир ушундай жаштарга бир позитив берели деп ушу долбоорду уюштурдук. Ар бир 5 областтан чогултуп, буюрса 5 күнүн ичинде биз английский курстарды уюштурабыз. Жаштарга бул эме боло турган бир долбоорлорду уюштурабыз да. Анан кийин ал балдар менен байланышып, кийин буюрса келечекте окуу жайларга өткөрүп, ошолор менен байланышып эме кылабыз да. Эң сонун. Азия балдарына камкордук кайрымдуулук фонду уюштуруп жаткан дагы мындай кандай кызыктуу, кандай долбоорлор орун алышы мүмкүн? Себеби ошо жайдан кийин дагы көрүшө турган көз бар дегендей. Азыркы күндө биз иштин баштаган бир долбоор жөнүндө айтып кетейин. Бул ошол эле аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарын тилге, англис тилин үйрөтүү долбоор ишин баштады Бишкек шаарында. Биз азыр 60 үй бүлө катталды. Ошонун 20дан ашыгы уже биздин волонтерлор окутуп баштады. Жумасына 3 жолу 1,5 сааттан 2 ай бою бул пока пилотный проект болот. Биз пока ошо 60 үй бүлөнү камтып алсак, андан кийин ошону долгосрочный кылып
бүт республикага чыгайын деп атабыз. Азыркы учурда ушул проектибиз ишке ашты. Сабагын окутуп атышат уже. 2 жума болуп калды, уже 20 үй бүлөгө. Кадимки англис сөйлөнүп атышат демек, Үйлөрүнө барып эле, үйлөрүндө кадимкидей окутуп атышат. Айтпай кошумча салып. Да, кошумчалай кетсек, жыл сайын бизде уюштурулуучу эл аралык деңгээлдеги бул Азия өлкөлөрүндө уюштурулуп жаткан глобал лидершип программа деген программабыз бар. Ал жерде ошол ар бир Азия өлкөлөрүндөгү студенттер, лидер студенттер 20 студент барып мүмкүнчүлүк ала алат да. Ал жактан алдыңкы трейнерлерден, профессорлордон, ректорлордон билим алып, Кореяга тур болот Сеул шаарында. Кореянын бардык жерин кыдырууга мүмкүнчүлүк ала алышат. Быйыл дагы ошол сентябрь айына тартып, сентябрдын 4-үнөн баштап 1 жума бою Кореяга ошол эс алып келүүгө мүмкүнчүлүк алууда студенттер. Эң сонун экен. Көпчүлүк кайрымдуулук фонддордон сиздердин айрымыңыздар бул келечек муун менен, жаштар менен, өспүрүмдөр менен иштешүүнү туура көрүп турсуздар. Мунун себеби эмнеде? Себеби болсо бул өзү эле Азия балдарына жардам деп айтып тургандай, бул бизде эле эмес, бул эл аралык уюм болгондуктан Азиянын 9 өлкөсүндө бар да. Анан бизде эң акыркылардан бул ачылган 2011-жылы. Анан бүт ошол Азия Children Charity деген фонддун негизги максаты ошо именно целевая аудитория бул молодежь да вообще. Бул деген школьниктер, бул деген студенттер, полный молодежьтор да, целевая аудиториясы. Анан негизги максат жардам берүү болот, өстүрүүгө, өнүгүү өсүүсүнө. Рахмат, эми ошонча пайдалуу маалымат берген соң, курулай сөз болуп чектелип калбасын. Бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөр, ата-энелер, чоң апа-чоң аталар өзүнүн небере балдар, уул кыздарын кантип силерге байланыштырып, кантип тапса болот? Даректерди жол болсо балким телефондорду айтып коесуздарбы? Эми айтып коесузбуз. Негизинен ошол биздин телефондорго байланышса болот. Телефон номерлерин бир жолу кайталап кетсек, 0312 89 00 40, 0701 93 76 76, 0550 20 37 36. Ошол 3 номерге чалып, биз менен байланышып көрсөңүздөр. Интернеттен да тапсырып. Башка социалдык тармактан. Facebook'tan, анан өзүбүздүн официальный сайтыбыз бар. kyrgyzstan.org деген. Анан негизи Facebook'та элебиз. Азыркы учурда Азия балдарына камкордук деп жазса эле таба алышат. Биз эме кылабыз, көбүнчө биз ар бир айыл өкмөт менен, акимдер менен байланышып атабыз. Көбүнчө ошолор барып учетко туруп эме кылышса болот да. Ошол аркылуу көбүнчө жеңилдиктер бар. Кыргызстандын 5 облусу, Чүй облусу жана Ысык көл облусунан сырткара. Бардык облустардан балдар кабылданат. Эң сонун. Азаматсыздар чындыгында кең пейилдүү кемебейт. Алган колдон берген кол артык деп коет. Ишиңиздер жакшы деңгээлде жыйынтыкталсын. Сиздерге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кудайым буйруса, биздин кичинекей бөбөктөрүбүз жайкы каникулду мыкты өткөрүшөт. Азия балдарына камкордук кайрымдуулук фондунун өкүлдөрү Абдулашимов Азамат, Айпери Арсенбеков жана Орозбек Осмонбек уулу болду. Эсиңиздерге дагы бир жолу салабыз. Быйыл 10 июлдан 15 июлга чейин Ысык көл жергесинде Кыргызстандын 5 облусунан чындап жардамга муктаж болгон бөбөктөргө ошол жайкы эс алуу каникулдары уюштурулат. Бардык телефондорду мен эстегеним 0312 89 00 40 телефондорго чалып толук маалымат алсаңыз болот. Көрүшөбүз.